Musa aleyhisselam Şuayb aleyhisselamның kızın alganda şart koyup koy. Kur'an-ı Kerim'de var ayet bu. Şuayb aleyhisselamның kızın alganda Şuayb aleyhisselam makul alarda değil mi? Makul kızımdı berem. Biroq bir şart menen. 8 yıl koyçuluk kesipti arkalap beresin. Anam ben makulmун. Biroq 10 yıl kılıp koysam jakşı bolot deydi. 10 yıl. Şuayb aleyhisselamның kızın alıp mehnetin aktaş üçün Musa aleyhisselam 10 yıl koyçuluk kesip arkaladı. Себеби ошого жараша kızın Şuayb aleyhisselam kızlarını tarbiyalap koygon. Үйдүн ишине эле эмес, koy bakkanга чейин үйрөтүп койгон Şuayb aleyhisselam. Koylardı sugara turgan malda sugarat, kaytara turgan malda kaytarıp, үйдүн ишин, сырттын ишин бардыгын жайгарат экен да. Ошол үчүн Şuayb aleyhisselam кадимкидей кебелбей баарын сонун айтты. Ошол сыяктуу биз дагы кыздарыбызды кайнатаны, кайненени, кайын журтту колго алганды, аларга тамак ашты мындай колунан келишинче ыхлас менен жасап бергенди, аларга жылуу мамиле менен ашың болбосо да кашың болсун дегендей эч качан какайбаган. Ошол эмне болсоң ошо болдуң, тандап тийдиңби ошол күйөө балага. Бүттү ошолордун тегирмени менен, ошолордун суусу менен кошо айланып, тегирмени менен кошо жүрүп, айланып отуруп, суусу менен кошо жүрүп, эмне кылышың керек? Кирип чыгып мамиле кылышың керек деп кыздарыбыздын мээсине кыт куйгандай, чүкөгө кыт куйгандай куюп койушубуз керек экен. Себеби дегенде бүттү биз жакты жөн гана айда жылда бир барганда сыйлашабыз болду. Сенин эми журтуң, ата тегиң баары бала чакаңкы ошол жак болот. Бала чакаңкы. Деп ошону калыптандырсак, Кудай буйруса эч качан кыздарыбыз кор болбойт, бактылуу өмүр сүрөт экен.